Саламатсыздар бул урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен. Эфирде телеклиника көрсөтүүсү. Бүгүнкү көрсөтүүдө биз кош бойлуу айылдардын анемиясы, башкача айтканда аз кандуулугу жөнүндө сөз кылабыз. Ал эми бүгүнкү телеклиника көрсөтүүбүздүн коногу, студиябыздын коногу Нарын медициналык коллежинин окутуучусу Жазгүл Абдразакова. Саламатсызбы, кутмандуу күнүңүз менен. Анда жалпылап айтканда бул анемия кандай оору? Ушуга токтолсоңуз. Анемия бул өзү кандагы гемоглобиндин жана ошондой эле эритроциттердин азайып кетиши менен мүнөздөлөт. Бул өтө кеңири тараган оору деп айтсак болот. Көбүнчө учурда бул мындайча тил менен айтканда биз аз кандуулук деп да койсок болот да. Көбүнчө учурда ушул анемия оорусу менен баягы кош бойлуу аялдарда көп кездешет. Күмөн чоңойгон сайын баягы аялда тон пайда болот да, жатынга жармашкан тон пайда болот, анан ушул тон менен киндикен балага азык заттар кетип баштайт да. Анан ошол аялда фетоплацентардык кан айлану деп коет да, ошол пайда болот. Ал пайда болгон негизинде аялдын организмдеги кандын жалпы көлөмү дагы көбөйүп баштайт да. Ошонун негизинде анан баягы бала энеден өзүнө керектүү заттарды алып баштагандыктан, анан микроэлементтер дагы көп сарпталгандыктан анан аялда ушул аз кандуулук пайда болот да. Негизи бул эми аз кандуулуктун баягы көп түрү бар. Анан ошолордун ичинен аябай көп кездешкен кош бойлуулуктар ушул көбүнчө кош бойлуулуктарда байкалганы бул темир жетишсиз анемиясы деп коет да. То есть мындайча айтканда кандын составындагы гемоглобиндин төмөндөп кетиши менен, ошондой эле жанагы кызыл клеткалар деп коет, эритроциттер ошолордун да азайышы менен мүнөздөлөт да бул анемия оорусу. Кайсыл учурда аныктайбыз анемияны? Кош бойлуу болгондо эң биринчи анализде байкалат э? Биз баягы кош бойлуу аялдар бизге мисалы үчүн үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылганга келгенде көбүнчө учурда биз учетко 12 жумага чейин учетко алышыбыз керек да. Ошол биринчи эле учетко отурганга келгенде ошондой эле биз деген ушул кандын жалпы анализине лабораторияга жолдомо жөнөтөбүз дагы, ошол лабораториянын негизинде анан биз ушул аныктайбыз да, ушу гемоглобини төмөн экен же болбосо гемоглобини баягы норма экен депчи. Бирок баягы биринчи кош бойлуулук негизи баягы 9 айга созулат деп айтат эмеспизби? Негизи 40 акушердик жумага созулат. Ошонун биринчи 3 айлыгында анемияны биз аялдардан деле көп байкабашыбыз мүмкүн. Себеби биринчи 3 айлыкта жаңыдан көмөн калыптанып баштайт да. Жаңыдан күмөн баягы калыптанып, анан жанагы мүчөлөрдүн баардыгы ордулары калыптанып баштаганда энеден баягы темирлер, микроэлементтер өтө көп пайдаланбагандыктан, аз эле өлчөмдө энеден алып тургандыктан гемоглобини төмөндөп деле кетпейт да. Ал эми экинчи 3 айлыкта уже күмөнгө деген кош бойлуулуктун мөөнөтү мисалы үчүн 4 ай болуп калат же болбосо 12, 13, 15 жума болуп калганда уже курсактагы күмөн чоңоюп баштайт дагы. Анан ошонун негизинде уже баягы буга чейин калыптанган органдар мүчөлөрү ошолор уже тез өрчүп өсүп баштайт да. Анан ошол учурда энесинин организминен күмөн өзүнө керектүү заттарды көп талап кылып баштайт. Анан ошол учурда аялда баягы гемоглобини төмөндөп, анан темир жетишсиз анемиясы аныкталат десек болот да. Эгерде аял кош бойлуу болгонго чейин эле анемия оорусу менен ооруган болсо, анан кийин кош бойлуу болгондо аны учетко алгандан баштап эле дарылап баштайбы? Албетте, эгерде аял кош бойлууга чейин эле баягы анемия оорусу менен жабыркаган болсо, сөзсүз түрдө аны кош бойлуу болгонго чейин эле ошо үй бүлөлүк дарыгерлер өздөрүнүн учетуна алышат дагы, анан кийин аларды темир камтылган дарылар менен дарылап башташат да. Андан кийин анан уже баягы өзүнүн нормасына келип калганда анан кош бойлуу болушуна сунушталат да. Кош бойлуу боло бергенге кандай десем болот да, кош бойлуу болгонго уже болот деп берет да. Рахмат. Ушул анемиянын атайын даражалары барбы? Канчага бөлүнөт? Анемиянын даражалары бар. 3 даражага бөлүнөт. Биринчиси жеңил түрү деп коет. Мында деген ошо лабораторийдик изилдөөнүн негизинде гемоглобинди ченегенде
90'dan 110'a çeyin körsötküştü körsötü. Bu jeñil darajası dep sanalat da. Andan keyinki ikinci darajası bu ortoçu oorduktagı daraja dep koyobuz. Munda degen гемоглобиндин көлөмү 89'dan 70'ke çeyin болуп саналат. Ал эми оор даражасы бул 3-чү даража, бул 69'dan төмөн көрсөткүчтү көрсөтүп коёт да даражаларында. Мынакей даражалары ар кандай болот экен дагы, ошого жараша дарылоосу дагы жүрөт экен. Анан ошол негизи эле ошо анемиянын себептери эмне? Буга эмне себеп болот? Боор оорулары, ошондой эле инфекциялык оорулар болушу мүмкүн. Аялдын кан оорулары деле болушу мүмкүн. Бул багындай бөлүп караганда бул именно оорулар жагынан ушундай ошонун себеби ушул болушу мүмкүн. Андан тышкары тамак аш рационунда ушу именно темирге бай тамак аштарды көп кош бойлуу аял жебегендиктен анемия келип чыгат да. Ушу тамак аш рационунда именно темирге байларды колдонбогондуктан. Андан тышкары дагы көп төрөттөр болушу мүмкүн. Себеби дегенде, мисалы, биз деген айтабыз да, бир төрөттүн экинчи төрөт менен экөөнүн ортосу 3 жылдан кем эмес болуш керек деп баягы үй бүлөнү пландаштырууда ошолорду айтабыз да биз кош бойлууларга. А кээ бир аялдар эми баягы үй бүлөнү пландаштырбай эле, мисалы үчүн баягы кош бойлуктан сактануучу каражаттарды билбегендиктен болуп калышы мүмкүн болот, же болбосо жаш болуп түшүнбөгөндүктөн кош бойлуу улам-улам болуп калып, маалымдуулугу жок. Эки баланын ортосу 1 жаштан болуп калганда, ошондой эле төрөт учурунда баягы көп кан кеткенде, ошол төрөттүн аралыктарын сактабагандыктан дагы ушул аз кандуулук келип чыгат да. Эмне үчүн төрөттүн аралыктарын сактабагандык деген да суроо болушу мүмкүн да. Мындан деген мисалы үчүн баягы биринчи кош бойлуу болду да аял э. Мен жаңы эле айтып өттүм, ошо кош бойлуу учурунда энедеги болгон организмге керектүү заттарды бала өзүнө көбүн алып алат да, анан баягы энеге жетишсиз болот да. Анан бала төрөлгөндөн кийин кайра ошонун баарын аял өзү восстанавливать этиш керек да, баягы толтуруш керек. Ал толтурган 2 жылды талап кылат да, анткени бул ошо эне эмизет дагы да баланы. Ошонун баары эле баягы балага көп талап кылып, эненин организми дагы слабый болуп баштайт да. Анан 3 жыл дегенде эненин организми баягы калыптанып өзүнүн ордуна келет. Андан кийин анан уже экинчи төрөттүн төрөгөнгө уруксат берилет да. А ошол 1 жыл сайын эле улам-улам төрөй бергенде эненин организми калыптанганга үлгүрбөй калат да, анан кийин кайра экинчи баласына талап болуп эле анан ошонун негизинде ушундай көп оорулар анын ичинен ушул анемия оорусу дагы кездешет да. Биз жогоруда мына даражаларына бөлүп албадыкпы? Орточо жеңил түрү депчи, анан мунун дарылоосу кандай жүрөт? Дарылоосуна токтолсоңуз. Дарылоосуна токтолсок, мындай жеңил түрүндө аялда эч кандай деле мындай сыртча сырт келбетинен деле же болбосо даттануулар деле болбошу мүмкүн аялда. Аны биз деген только жанагы лабораториялык изилдөөнүн негизинде гана биз диагноз кое алабыз. Бул что бул биринчи даражадагы анемия же болбосо аз кандуулук деп, темир жетишсиздик анемия деп. Бул учурда деген аялдарга биз сунуштайбыз албетте темир камтылган дары дармектерди ичишин сунуштайбыз да. Бул көп учурга чейин кош бойлуулуктун аягына чейин же болбосо кош бойлуулуктан кийин дагы эмизип аткан учурда дагы 6 айга чейин ошол ичип аткан дарысын улантып ичишин сунуштайбыз. Андан тышкары ал сөзсүз түрдө жеп аткан тамак ашында ошол именно тамак рационунда дагы ушул темирге бай азык заттардын колдонушун сунуштайбыз да. Бул дары дармектер деген ар кандай түрдө чыгат да, мисалы үчүн капсула, таблетка деп коебуз, же болбосо инъекция деп э, саюу түрүндө. Ошо биринчи, экинчи даражасында биз ушул таблетка же болбосо капсула түрүндөгү дары дармектерди сунуштайбыз. Анткени аял өзү ичип, баягы өзү ичип, өз алдынча ичип, ал баягы дары ичкен дары мындай көбүрөөк убакытта организмге таасир этет да. Бул өтө кооптуу даражалар эмес да, коркунучтуу даражалар эмес болгондуктан баягы тез арада мунун гемоглобинин көтөрүп ийбейбиз деп акырындык менен көтөргөнгө эме болот да, мүмкүнчүлүк болот. Ал эми оор даражасында 3-чү степень деп коебуз э, 3-чү даражасында болсо мындай деген биз уже аялга жанагы инъекция түрүндөгүсүн сунуштайбыз.
То есть булчунга ине саюу менен же болбосо кан тамырга ине саюу менен ошол темир камтылган дары-дармектерди алуусун аялдарга сунуштайбыз да. Ошол менен биргеликте эле жана айтылгандай эле ошо тамак рационунда дагы темирге бай тамак аштарды колдонуусун сунуштайбыз. Негизи эле ошо аялдардын кош бойлуу учурунда тамактануусу кандай болушу керек? Албетте, эгерде эне өзү аскандуулук болгон, аскандуулук оорусу менен жабыркаган болсо, бул энеден сөзсүз түрдө баласы дагы ошол аскандуулук менен төрөлүп калышы мүмкүн. Себеби, эненин өзүнүн организмине жанагы микроэлементтер, темир жетишсиз болгондуктан балага дагы курсакта жатканда дагы толуккандуу ошол микроэлементтерди, ошол темирлерди толуккандуу өзүнө кабыл ала албай калат дагы, анан төрөлгөндө дагы, бул күнөндө дагы аскандуулук байкалат. Тамак аш рационуна өтсөк, биз деген аялдарга ушу кош бойлуу учурунда темирге бай болгондо, бул деген темирге бай тамак аштар бул көбүнчө эт азыктарында болот да. Мисалы үчүн малдын эти деп коебуз, уйдуку, топоздуку болушу мүмкүн, тооктуку, коёндуку, ошондой эле индүк тукумда темирге бай болгон эттеринде ушу темирге бай болот да. Андан тышкары ушул уйдун тилинде дагы, ошол уйдун тилиндеги тамак ашка көп колдонуп жесе дагы аялдын гемоглобини көтөрүлөт да. Балыкта, ошондой эле жумурткада ушул азык заттарды аял өзүнүн тамак ашында көбүрөөк колдонуусун сунуштайбыз. Андан тышкары сөзсүз түрдө аялдын рационунда, тамак рационунда жер жемиштер болуш керек. Жер жемиштер булар деген баягы витаминге бай болгондуктан кош бойлуу аялга бул витаминдер дагы жетишсиз болот да, ошондуктан ушул жер жемиштерди да көбүрөөк жешин сунуштайбыз да. Ал эми сөзсүз түрдө биз жанагы дан азыктарын дагы берүүсүн сунуштайбыз, тамак рационуна кошушун сунуштайбыз, бирок көп эмес өлчөмдө да. Баягы кош бойлуулуктун башында биринчи 3 айлыгында дан азыктарын деле колдоно берсе болот. Негизи колдонуш керек, бирок өтө көп эмес өлчөмдө да, азыраак өлчөмдө дан азыктарын, мисалы үчүн өтө нанды көп жебей деле койсо болот да. Нандын ордуна, например, жанагындай гречка, бурчак, ошондой тамак ашына кесмелердин ордуна ошолорду алмаштырып жесе болот да. Андан тышкары сөзсүз түрдө сүт азыктарын колдонсо болот. Анан таттууларды, мына таттууларды, жанагы ширимдиктерди тамак рационунан баягы кош бойлуулуктун экинчи жарымында деп айтсак болот да, ошо экинчи жарымында такыр баягы совсем алып салганга да болбойт, бирок өтө аз айтыш керек да. Өтө аз айтып тамак рационуна лучше жер жемиштерди сунуштайбыз көбүнчө учурда. Мына биз күнүмкү кош бойлуу айымдардын күнүмкү тамагын кандай тартипте жеш керек, эмнелер пайдалуу туурасында дагы жакшы маалымат бердиңиз. Анан айтсаңыз, биздин баягы кош бойлуу айымдар өз билемдике салып кээде ар кандай фирмалардын баттарын, дары дармек витаминдерин көбүрөөк пайдаланып атышат. Канын өзүм эле көтөрүп алам деп ар кандай дарыларды өз алдынча колдонгондор бар. Анан буларга эмне дейт элеңиз? Кош бойлуу учурда негизи баягы ар кандай фирмалардын колдонгонго сунушталабыз. Биз деген кош бойлуу учурунда атайын берүүчү витаминдер бар. Мисалы үчүн бул фолий кычкылы деп коебуз, фолиевая кислота сөзсүз түрдө кош бойлуулуктун башынан баштап кош бойлуктун аягына чейин, ошондой эле төрөгөндөн кийин 6 айга чейин эмизип аткан учурда дагы ошо фолий кычкылын ичиши керек. Андан тышкары жанагы зоб оорусу деп коебуз да, ошонусун алдын алуу максатында да биз аялга йодамарин дарысын сунуштайбыз. Ал баладан дагы алдын алат, аялдыкын дагы алдын алат да. Андан тышкары ал эми сиз айтып аткан жанагы бат деп атасы, биологически активные добавки деп коет, буларды сунуштабайбыз. Көбүнчө учурда аялдар баягы кальций жетишпейт атат, анан кальций ичишим керек деп ар кайсы фирмалардын кальций дарыларын ичип башташат. Кальцийди биз кайсыл учурда ичишин сунуштайбыз? Биз деген атайын анализге жөнөтөбүз. Ошо кальцийинди текшерип, эгерде кальцийин нормадан төмөн болсо, анда ошол учурда сен ошол кальцийди ичсең болот деп. А өз билемдик кылып эле ошол кальцийди көп аял өзү көп колдонуп койсо, анда бул эмнеге алып келет? Бул деген баланын башы баягы сөөктөрүнөн турат да, 7 сөөктөн турат. Сөөктөр тийиштер менен бириккен да, анан төрөт жолдор аркылуу чыгып келатканда баланын башы ошол тийиштердин
тигиштер бар болгондуктан баягы сөөктөр бири-бирине кирешип, анан баланын башы өзүнүн размерине кичирейип чыгат. А жанагы кальцийди көп колдонгондуктан баланын башы уже төрөлө электе эле бекем болуп катып калат дагы, анан сүрөт жолдорунан чыгып атканда кыйынчылыктарды туудурат да. Ошондуктан биз аялдарга өз алдынча эле ушул дары-дармектерди иче бериши сунушталабыз да, мындай наоборот тыюу салабыз да, аны ичкенге болбойт. Sen mınaki bu analizlerin негизинде мына мууларды ичишиңер керек деп, например, фолий кычкылын, йодамарин, эгер да аскандуулук болуп аткан болсо, сөзсүз түрдө темир камтыган дары-дармектерди мунча маал ичесиң, мунча граммдан ичип турушуң керек деп ошолордун баардыгын биз айтып сунуштабыз. Рахмат. Азыр бизди көрүп жаткан ошол кош бойлуу айымдар, балким бир кандайдыр бир лабораториялык изилдөөлөргө барбай, же болбосо өзүнүн баягы биринчи үч айлыгында канын аздуулук менен жабыркап жатабы, өздөрү билбесе кандай белгилери болот аскандуулуктун? Аскандуулук учурунда көбүнчө учурда аялдарда баягы лабораториялык изилдөөдөн өтпөй эле өз алдынча кандай белгилер болушу мүмкүн деп атасыз. Бул деген, например, кош бойлуу учурунда ушу чачтын көп түшүшү, аябай көп түшүп баштайт да, баягы жуубаган учурда деле, мындай баскан турган учурда деле чачынын түшүшү, андан тышкары ушу колдогу тырмактардын морт болуп калышы, баягы сыртынкы слой жукарып, анан тырмактар өзү эле сынып ушундай эме болуп морт болуп калат да. Андан тышкары аял баягы физикалык нагрузка келтирбеген учурда деле бат эле алысырап эле бат эле чарчай берет да. Мисалы үчүн баягы чуркап келип же кандайдыр бир үйшүк кылып эме кылып физикалык нагрузка келтиргенден кийин обычно аялдар чарчайт да, а эч кандай физический нагрузка келтирбесе деле аялда баягы бат чарчоо болот. Андан тышкары баш айланат, кулагы чуулдайт, көзү караңгылашат. Көбүнчө учурда аялдар даже жанагындай бир нече секундка эсинен таанып калышы да мүмкүн болот да. Ошондой баягы бул уже орточо оордуктагы даражага өтүп кеткен учурларда аялда ушундай белгилер эгер болсо, мисалы үчүн өздөрү ушундай кош бойлуу болуп, анан ушундай белгилери болсо, сөзсүз түрдө анда бул дарыгерге кайрылуусу зарыл болот да. А дарыгерге кайрылгандан кийин алар уже жанагындай лабораториялык изилдөөнүн негизинде гемоглобиндин көлөмүн аныкташат дагы, анан ошого жараша дарылоосун жүргүзүшөт. Мынакей ушу аскандуулук баягы түйүлдүккө дагы, эненин өзүнө дагы абдан кыйын экен. Анан айтсаңыз, эгерде бул аскандуулукту дарыларды өз убагында ичпей, көбүнчө кош бойлуу айымдар токсикоздон улам ар кандай дарылардан баш тартат, анан эгерде дарылабай койгон болсо, муну кабылдоосу кандай болот? Дарылабай койгон болсо, эгерде же болбосо толук кандуу аягына чейин дарысын ичпей коюп до конца дарыланбай калган болсо, сөзсүз түрдө кабылдоолор болот. Бул төрөт учурунда жана төрөттөн кийинки учурда, же болбосо кош бойлуу учурунда деле. Кош бойлуу учурунда мисалы үчүн ара төрөлүүлөр болуп калышы мүмкүн, айына жетпей эрте төрөлүп калышы мүмкүн, же болбосо күмөндүн ошо курсактан өспөй калышы мүмкүн болот. Андан тышкары төрөт учурунда деген бул кан кетүү менен коштолот да. Көбүнчө учурда ушул аскандуулукта төрөт учурунда кан кетүү болот. Себеби кандагы жанагы кандын составындагы эритроцит, тромбоциттер баягы төмөндөп кеткендиктен кан кетүү көп кездешет да. Аялда ушундай кабылдоолор болот да. Баягы баардык эле оорунун алдын алган алда канча жакшы, анан эмнелерди сунуштайт элеңиз? Кантип алдын алсак болот бул анемия оорусунун? Эң биринчи эле мен ушу кош бойлуу айымдарга айткым келет, баягы биз айтабыз го, ооруну дарылагандан көрө алдын алган жакшы депчи. Анан ушу кош бойлуу айымдарга айтат элек, кош бойлуу болгондон баштап, өзүн кош бойлуумун деп сезгенден баштап, сөзсүз түрдө бул үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна учетко отуруш керек. Ар бир көрүнүүгө барган сайын өзүнүн ушу анализдерин алып барып, өзүнүн саламаттыгына дагы баягы көңүл буруш керек. Эң биринчиден ал эне болгондуктан анын курсагындагы баласынын дагы ден соолугун ойлош керек. Андан тышкары ушу тамактануусунда дагы аябай жакшы көзөмөл кылышыбыз керек. Ошол именно тамак рационунда жана темирге бай тамак аштарды, жер жемиштерди көбүрөөк кабыл алуусун сунуштайбыз. Анан эгерде баягы дени сак бала төрөлөт дегенди кааласа, анда сөзсүз түрдө дарыгерлерге кайрылып, жанагындай кеңештерин алып, анан эгерде дарылоо сунушталган болсо, ошо дарылоосун аягына чейин чыгышын каалап кетет элем да. Рахмат сизге.
Nakin sizge közü jakşı temada barlaştık. Bizde görü oturgan koş boylu ayımdarga jakşı mağumat berdiniz. O aktyınızdı bölüp gelip bergenizge razıçılık bildireli. Nakin urmattu telegörü üçülör, biz teleklinika görsötüsündü koş boylu uçurdağı anemia orusu torasında söz kıldık. Anemese bul orunun aldın alu boyunca jakşı mağumatlardı esinizdirge sahtav alınızdar. Alıbi sizler menen koştaşoğuz, teleklinika görsötüs oldu. Sağ, salamatta kalınızdar.